Hi everyone. Happy Nooruz. Нооруз майрамыңар менен. Бүгүн ат атоочторду үйрөнөт экенбиз. Ат атоочтор, pronouns, э. Pronouns дарды билет элек, кайсылар? Мен, сен, ал дегендер ат атоочтор болот, э, pronouns. Бүгүн кошумча someone, somebody, anyone, anybody, everyone, everybody ни үйрөнөбүз. Someone, somebody кимдир бирөө, э? Кимдир бирөө экөө окшош эле колдонулат. Someone, somebody. Экөөнү аралаштырып колдоно берсеңер болот. Кимдир бирөө. Anyone, anybody, бирөө жарым. Everyone, everybody, баарыбыз, э? Someone, somebody, кимдир бирөө качан колдонулат экен? Used in positive statements. Жөнөкөй сүйлөмдөрдө колдонулат экен. Statements деген сүйлөмдөр, э? Request, суранганда, мындай кылып кое аласыңбы, бирөө жарым жардам бере алабы, бирөө жарым келе алабы, карап тура алабы десек колдонот экенбиз, э. Offers, сунуштар. Бирөө менен сүйлөшкүң келеби, бирөө жарым чакырайынбы десек, сунуш берип атабыз, э, ошондой учурда колдонот экенбиз. Мисалдары, examples. There is someone at the office. Офисте бирөө, кимдир бирөө бар. Can someone please help me? Кимдир бирөө мага жардам бере алабы? Бул кимдир бирөө биз билген бирөө, э? Биздин круг тагы, биздин айланабыз, чөйрөбүздөгү билген адам. Кимдир бирөө. Would you like to talk to somebody? Кимдир бирөө менен сүйлөшкүңүз келеби? I saw somebody outside your house. Мен кимдир бирөөнү үйүңдүн сыртында жүргөнүн көрдүм дейт, э. I saw. Демек, someone дын ордуна somebody ни койсок деле болот экен, э. There is somebody at the office. Can somebody please help me? Would you like to talk to someone? I saw someone outside your house. Ал эми anyone, anybody деген экөө окшош эле экен, бирөө жарым дегенди билдирет экен, э. Бул качан колдонулат экен? Negative statements деген бул таңгыч сүйлөмдөрдө колдонулат экен же болбосо бир маалымат сурап жатканда колдонот экенбиз. Мисалы үчүн, офисте бүгүн эч ким жок деп ойлойм десек, бирөө жарым жок деп ойлойм десек, I do not think anyone is at the office today. Do not деген таңгыч болуп атат. I do not think anyone is at the office or anybody is at the office today. Бүгүн офисте бирөө жарым жок деп ойлойм. If anyone calls, tell them I'm busy. Эгерде бирөө жарым чалса, аларга айтып кой, менин колум бош эмес дейт, э. If anyone calls, tell them I'm busy. Же болбосо, if anybody calls, tell them I'm busy. Кийинкиси, is there anyone who can help me? Мага жардам бере турган бирөө жарым барбы? Бул жерде өзүбүздүн круг убуздан эмес, круг убуздан дагы сырткары сурап жатабыз, э. Ким болсо дагы боло берет. Бирөө жарым жардам бере алабы, э? Бизге жакын адамдар эмес, алардан сырткары дагы любой адамды сурап атабыз, э. Is there anyone who can help me? Мисалы үчүн, көчөдө бир нерсе болсо, адамдар арабыз айланып кетип атса, ошо бирөө жарым жардам бере алабы деп сурасак, ушуну колдонот экенбиз, э. Is there anyone who can help me? Anyone can make mistakes. Anyone деген бул бирөө жарым, любой эле адам, э. Anyone, бирөө жарым ката кетирип коюшу мүмкүн. Биз баарыбыз ката кетиребиз деген мааниде, бирок бирөө жарым ката кетириши мүмкүн. Did anybody hear that noise? Информация сурап жатабыз, э, маалымат. Бул ызы чууну бирөө жарым уктубу? Did деген өткөн чакта болуп атат, уктубу? Is anybody here? Бирөө жарым бул жердеби? Же болбосо is anybody here десек болот, бул жерде бирөө жарым барбы? Did anyone hear that noise? Бирөө жарым ызы чууну уктубу? Anybody can make mistakes. Бирөө жарым ката кетириши мүмкүн. Ката кетирип кое алат дейт, can. Is there anybody who can help me? Мага жардам бере турган кимдир бирөө, бирөө жарым барбы? If anybody calls, tell them I'm busy. I do not think anybody is at the office today. Кийинки сөз everybody, everyone. Ар бирибиз, баарыбыз. Баарына тиешелүү экен бул сөз, э. Кандай гана ситуация же группа болбосун, ошол ситуациядагы, группадагы адамдардын баарына тиешелүү экен, э. Мисалы үчүн, everyone in our class graduated. Биздин классыбыздагы баардыгыбыз бүтүрүүчү болдук, бүтүрдүк, э. It was great to see everybody at the reunion. Жолугушууда, мисалы үчүн, 10 жылдык жолугушуу, 20 жылдык жолугушууда баарыбыз баарын көргөнү же болбосо ар бирибизди көргөн жакшы, сонун болду дейт, э. It was great to see everybody at the reunion. Everybody had a great time. Баарыбыз эң сонун убакыт өткөрдүк. Everybody had a great time. Демек, everybody, everyone, anybody, anyone, somebody, someone деген сөздөрдү кайталайбыз, э. Бул сүйлөмдөрдү жазып чыккыла. Рахмат чоң. Бүгүнкү сабакты кайталагыла. Have a great day. Bye bye.